Мен Мойдонова Айсулуу Мамасадыковна, Кара Кулжа районунун коомдук коопсуздук боюнча баш кадиси. Бүгүнкү күндө ушул кыйын долбоорунун 3 күндүк тренингине катышып, мен абдан өзүмө абдан сонун мотивация алдым десем, жаңылышпайм. Себеби мурдагы өзүмү кыйын деп эсептебесем дагы, долбоордо биз мына эң негизгиси ошол жүрүм турум эрежелери, өзүңө кандай алып жүрөсүң, коомдогу аялдардын лидерлик орду, деги эле аял затынын нукура, аял затынын, кандай десем, ошо аял затына тиешелүү маалыматтардын баардыгын алдым. Мен ушул долбоорго келгениме абдан кубанычтамын. Ушул долбоорду негиздеп түзгөн эң негизги Кайрыгүл Орунбековага, анан бизде ошо тренингде ушул белгилүү, нарктуу, ушул кыргыздын аялдык сапаттары кездешкен эксперт айымдарыбыздын бизге болгон билиминдеги ошол Ширин Костюкту, Рима Султанованын, анан Макира Ниязалиеванын берген тренингдери абдан таасирдүү, абдан бизге сиңимдүү таалим тарбия берди десек болот.